Саламатсыздарбы, урматтуу Facebook колдонуучулары! Сиздерге Москва шаарынан салам жолдойм. Ушул түз эфирди максималдуу бөлүшүп кетүүңүздөрдү суранат элем. Бир топ күндөн бери түз эфирге чыкпай жаттым эле. Себеп дегенде, ошо Баткендеги кайгылуу окуя деги эле, ошол Баткендин биздин тургундарыбыздын кайгысын тең бөлүшүп, ошолордун санаасына, ошолордун арман азабына кошо күйүп, абдан бир кыжаалат болуп жаттым эле. Ошондой эле биздин «Менин укугум бар, менин мыйзамсыздыктарга макул эмесмин» кыймылдары Баткен жергесине каражат топтоо менен алек болуп аттык. Ошондуктан жаңы гана ушу 500 000 акча топтоп жибердик. Ошондуктан азыр эми орозонун акыркы күндөрүндө акыркы саясий кырдаалдар боюнча пикир билдирбей коюуга мүмкүн эмес болду. Айрыкча мына Жеңиш Молдокматовдун камалганы, айыпсыз азыр абакта олтурганы, бул өтө өкүнүчтүү жана өтө кейиштүү абал десек туура болот. Эмне себептен? Себеп дегенде, азыркы оппозиция азыркы бийликтин туура эмес иштерин көзгө басып айтып: «Кой, ушул туура эмес жолго барба, акыйкат жолго, ак жолго кайт, мындай кылганың туура эмес», — деп айтып жатканы азыркы бийликке жакпай, «Өзүм билем, өтүгүмдү төргө илем, акылым жетпесе да эл башкарам, менин айтканым айткандай болот, дегеним дегендей болот» деген абдан бир туура эмес жолго түшүп алды. Аларды мамлекетти өнүктүрүү, экономиканы көтөрүү деген маселе жок эле, ушул мамлекеттин бейпилдигин сактоо, элинин амандыгын сактоо деген маселе жок эле, ушул оппозицияны жамандоо менен алек болуп калды. Урматтуу мекендештер, мен сиздерге кайрылайын дегеним: бизде кылым карытып келаткан нечен деген мыкты, керемет, ошондой эле бир керемет чыгармалары менен, керемет ой толгоолору менен, Кыргызстанга кошкон салымы менен руханий байлыгыбызды ушинтип байытып, көбөйткөнү менен белгилүү болгон аалымдарыбыз, керемет ушул ырчыларыбыз, саясатчыларыбыз Адахан Мадумаров жөнүндө жакшы кептерди айтат дагы, каяктагы бир билимсиз түркөй, бир өмүрүндө бир жакшылык көрбөгөндөй бир сакалчан дейбизби же кепкачан дейбизби, бир бакырчаак юбка кийген азаматтарыбыз чыгып алып Мадумаровду жамандайт. Урматтуу мекендештер, мен азыр ушул жерге ушул жалпы биздин мыкты инсандарыбыз, мыкты адамдарыбыз айтып кеткен сөздөрү менен бөлүшөм. Калганын тандап, талдап алуу сиздерден болсун. Энесин өлтүргөндөй, атасын өлтүргөндөй бир жиндиге окшоп душмандык кылган ушул жаш юбка кийген азаматтарыбызга ишенесиздерби же болбосо билимдүү, акыл эстүү, кыргызга салым кошуп, кыргыздын кыргыз экендигин даңктаган, ушул мамлекетке чоң пайдасын тийген саясатчы, аалым, ушул маданият кызматкерлерине ишенесиздерби? Анда бул тандоону сиздерге койдук. Ушул видео бар жогуна чекит койсун, бар жогуна далил болсун. Андыктан мен ушул видеону максималдуу бөлүшүп, лайк басып, ошол жанагы ызылдап ырылдап аткан до концаларга ушул видеону жеткирип коюңуздарды суранат элем да. Азыр ушул видео менен бөлүшөм. Рахмат. Мыктыларыбыз көп бизде, кыргыз элинде. Ушунчалык элим, мекеним деп сайрап жүргөн азаматтарыбызды көбүрөөк сындырып коюп жатабыз. Мен дайым ушуну айтып жаман көрүнөм, айланайындар. Ай, өзүңдүн дейт, бул менин сөзүм эмес, өз баатырларыңды кортутсаң дейт, бөлөк элдин иттерине кор болуп каласың дейт, абайла деп атат. Мына ошон үчүн мен, айланайындар, элден тилейт элем: чын эле адабияттан окуп же бир дастандардан айта бербей, кечке маңдайыбызда жүргөн, кашыбызда жүргөн, катар жүргөн ушул мына 30 жылдын аралыгында мекенибиз үчүн жаманбы, жакшыбы, жыгылган сайын туруп элим деп аткан азаматтарыбызды биз барктап алышыбыз керек. Мен ушундай айтат элем да, мыкты баатырларыбыз бар. Мына ошол эле Мадумаров деген бир азаматыбыз бар. Мен саясий айдыңда ушул балага акыркы мезгилдерде мындай, биздикилер айтат, там бердим деп. Ушул азаматты дагы бир кадырын билбейбиз го. Кыргызым деген кандай бир жарык чолпонубуз. Мен ушинтип айтат элем, эми мисал келтирип атам да, эми андай азаматтарыбыз көп. Адахан Мадумаровду сыйлайм, мисалы үчүн, өтө чечен, анан мындай бир тазалыгы менен. Тазалык дегенде уурдап алган, жеп алганда эч качан жабышкан эмес да, болгону эле жанагы каптап келип, ушу жанагы Жогорку Кеңешти чаптайбыз деп эле ошондун ызы болгон. Бирок ошол эле убакта кээ бир адамдар бар, урматтуу бир туугандар, булар жана орозо битирип берип атканда санап бербейт, көбүн берет. Ушул Мадумаров жаман, жана элдин баары жаман көргөн Мадумаров, анан элдин баары жакшы көргөн Мадумаров. Ошол Мадумаров бир жолу келип атат дагы, анан бала чок орозо битирип келген мечитке келди. Жазып койгонбуз да, 32 сом буудайдан, 22 сом арпадан, анан 600 сом курмадан, бирнекеден десек, айтат: «Ата, канча беребиз?» — деди эле. «Балам, биз курманыкын беребиз», — деп, эң чоңун алып, ошону берип атат да. Анткени ал Мадумаров, аны биз уурдап алганын көргөн жокпуз, жеп алганын көргөн жокпуз. Только тилинен баарыбыз коркобуз. Тили аныкы жанагыдай 1000 автоматтан күчтүү, мисалы үчүн да. А бирок ошондо мен айттым: «А, — дедим, — балам, бизге болбойт да, анткени бул аты Мадумаров». Урматтуу бир тууганым, альхамдулилля, намаз окуп атат. Намаз окуган мусулмандарды биз мактасак, иншалла, жакшы жараша бере турган болот. Ошол сыяктуу ар бир адам өзүнүн кадыр баркына жараша. Мынабу Адахан Кимсанбаевич Мадумаров, биз экөөбүз көп жылдан бери таанышпыз. Мен бул жигитти аябай жакшы билем. Абдан патриот жигит, кыргыз эли, жери дегенде жанын берген жигиттерибиздин бири да. Мына экөөбүз көп сүйлөшөбүз эл жөнүндө. Бул ушунчалык тарыхты да кыйын билген жигит, экономиканы да түшүнгөн жигит, маданият, адабият, искусствону да ушунчалык терең түшүнгөн жигит да. Жан дүйнөсүнө бүт ошолордун баарын батырып алган жигит да. Мындайча айтканда, мунун бир кичинекей муштумдой болгон жүрөгүнө Ала Тоону батырып алган жигит, кыргыз деген улуу журтту батырып алган жигит да. Бул тууралуу да сиздин оюңуз? Адахан Мадумаров башкаларга караганда эң принципиалдуулугун көрсөтүп жатат. Мен Адахан Мадумаров менен экөөбүз мындай бири бирибиз менен ымала келип сүйлөшпөгөнү менен, бирок бири бирибизди мындай бир аз жактырбаган кишилерденбиз деп ойлойм да өзүм. Ал деле ушул ойдо болуш керек. Бирок анын кылган жумушун караңыздар. Депутатка партиялар өтүп алып кылбаган жумушту Адахан Мадумаров жалгыз өзү жүрүп кылып жатат. Эч кандай трибунасы жок, эч кандай анын тартып аткан телевидениеси жок. Элдин үнүн жеткизип, мандатсыз эң мактанычтуу жумуш кылып аткан кишиге эмне деп айтасың? Анын азыр эч бир бийлиги жок, мен мисалы сындагыдай аны. Ал эч бир досторун кызматка коюп аткан жок. Ал бирөөнүн колун бутун толгоп, конституциянын долбоорун түнү менен жаздырып, ашырып бараткан жок. Ал бүгүн бир нерсени сүйлөп, эртең чыгып башка нерсени сүйлөп аткан жок. Ал монтип ортодогу биздин өкмөттү, мамлекеттеги абал оорлошуп бараткан жок. Ар бир жерде ар ким топтошкон уюм баса калып, бирөөнүн үйүнүн эшигин алып келип, офисинин алдында эшикти каккылап аткан жок да. Ал эмнени кылып атат? Ал кайта баягыдай эле өзүнүн күчүнө ишенип, кайрат менен күрөшкө аттанып баратат. Бул кишиге эмне деп айтабыз азыр? Президент болуп, ошол президент болгондон кийин ал эшемдик чийкилик кетип атса, анда айтыш керек да. Азыр эмнени айтабыз ал кишиге? Мен ушул жанагы саясатчылар ар кандай бир кызыкчылыктар үчүн да бирин бирин каралап, анан бирин бирин чыккынчыга теңегенде маданияттуулуктун дагы, абийирдин дагы чегинен чыгып кеткенде караманчы каршымын. Анан ушул Мадумаровду тиги жер саткан дегенге мен деги эле кошулбайм. Анткени эми чын эле да төбөбүздө, баарыбызда төбөбүздө Кудай карап турат да. Ошол киши колу таза адамдардын бири. Чын эле, чынында эле мээрим ошондой. Баягы бийликте канча жүрдү? 10бу, 20 жыл де, төрт жолку депутат, үч жолку, беш жолку депутат болду, андан кийин госсекретарь болду, ал жакта жүрдү, бул жакта жүрдү, бирок колу таза да. Анан ошол киши барып эле, кантип эле барып эле мэ койгула, жерибизди ала койгула деп тиги сатып ийсин. Сатып берди, антип каркыра боюнча казактарга сатып берди деди. Казактар кыргыздарга сатып берди, ызы кылып жүрүшөт мисалы үчүн. Ал болгон жер алмашылды, сатылган жери жок. Бирок бизде саясат ушундай экен да, Мадумаров болгондо сатып бербейт эле, ошон үчүн Мадумаров бере берди деп ызы чуу кылып атышып, бирок ал берген эмес аны. Ошого мындай билбесиң, аралашпа деген сөз да. Пайгамбар айтат го: "Мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла я'нихи". Мусулмандын эң жакшы сыпаты өзүнө таандыгы жок, тиешеси жок, колунан келбеген, башы жетпеген нерсеге аралашпагандыгы дейт да. Бизде баардыгы аралашат да. Бир эле мисал, вот Атамбаев, Алмаз Атамбаев, жанакы Чоркудан өткөн жолдор бар да, жолдор. Ол Бакиев учурунда келишим түзүшкөн: бизге 3,5 километр узундугу менен жер беребиз, жол беребиз деп. Биз ага 20дан ашык километр, 104 гектарды бергенбиз. Жанакы ЛЭПти өткөргөнгө алмашабыз деп. Алар салышты, булар болсо дарактарды эгизишти дагы, 3 жыл өткөндөн кийин кайтышпады, чуу чыгарышты. Анан чуу чыгарганда менин жакшы көргөн иним Адахан барды ал жерге. Адахан барып, комиссия келгенде алар айтты: мына үй салынып калыптыр, дарактар өсүп калыптыр, анан көрө биз 275 метр берелик деп колду койдурушту меморандумга. Эми бүгүн ошол Адаханды баары күнөөлөп атпайбы. Адахандын бул жерде эч кандай күнөөсү жок. Себеп дегенде, ал болгон меморандумга гана ошого. Муну кийин мыйзамдаштырган ким? Мен айтып берейин. Мыйзамдаштырып, өкмөт токтомун киргизген Сулайманов Нурлан, министр транспорта, анан Чудинов, премьер министр. Анан биз революция болуп кетип, токтоп калгандан кийин, Атамбаев премьер министр болгондон кийин, Атамбаев колду коюп, ошону ратификацияга киргизип атпайбы. Дагы жакшы, мен комитеттин төрагасы болуп калып, мага келип түштү да, караса, мен беш колдой элебиз да ошол. Анан ал жерден чечип чыгарды: бул кыргыздын улуттун кызыкчылыгына туура келбейт деп, катуу мындай жазып туруп берип койдук эле. Ал чакырып алып туруп, баарын урушуп, анан ошол бойдон токтоп калган болчу. Мына ушундай да өзүбүз. Анан кийин бизде дагы бир жаман сапатыбыз бар экен: ошол түшүнүп түшүнбөй башка адамдарды күнөөлөгөн, бул жаман да.